Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркейджи YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен, туугандар! Буюрса, бизде Москва шаарынан кезектеги автоунаабыз сатууга коюлуп атат. Kia Rio, чыгарылган жылы 2015, кыймылдаткычтын көлөмү 1.4, автомат коробкада, туугандар. Баасы боюнча 500 миң сурап атат, дагы жакшы соода кылсаңыздар, түшөт. Учурда таксиге бар жогу даяр, Москва шаарында. Буюрса, видеонун темасына номер коюп коебуз, чалып, байланышып көрсөңүздөр болот. Көрүп турасыздар, тегерек четин парктрониктери бар экен, ветровиктери бар. Азыр сиздерге ички салонуну дагы көргөзгөнгө аракет кылайлы. Алгач арткы салон боюнча. Так, арткы салон боюнча бар жогу жакшы, жок, механический айнек көтөргүчтө. Бул жакта алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө, электрический күзгү, корректировка фара, мультируль, чехолдору бар жогу ордунда. Буюрса, видеонун темасында номер турат, чалып, байланышып көрсөңүздөр болот.